Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан, баарыңыздар билген Баш Булак айылынан сатыла турган 5 соток жер жөнүндө информация бермекчимин. Тегиз 5 соток жер. Кызыл китеби бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп берейин сиздерге. Мен турган жер бул Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылында турам. Шаар жактан келген болсоңуздар, Мады тараптагы Баш Булак айылына киресиздер. Баш Булактын заправкасы, айыл өкмөтү, мектептери бар. Андан өтсөңүздөр, мына бул жак Ош Алай трассасы. Дальше кетсеңиздер, Каратай, Гүлчө. Ал жака кетпейсиздер. Мына жерде, мына фуранын ар жагында Баш Булактын самомойкасы бар. Мойкага жетпей эле солго буруласыздар дагы, ичкериге 500 метрдей кирип барсаңыздар, сатылуучу жерибиз турат. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге дагы келип калдым. Мына машина турат го. Нар жагы пустой болуп турат да. Ошол жер соц объекттин местосы. Кудай буюрса, ошол жерге мектеп, садик, ФАП, ушундай соц объекттер түшөт. 5 соток болгондо, мына ушул жер көчө тарабы 20 метр болот дагы, ичкериге 25 болот. Түшүнүп атасыздар, а? 5 соток. Кызыл китеп бар. Тегиз, пустой. Кудай буюрса, алып, каалагандай үйдү салып, ишти кыла бересиздер. Бул жер ошо билишимче үчүнчү көчө экен. Мына казыктары кагылган. Ушул казыктан баштап бул жака 20, ичкериге 25. 20га 25, 5 соток. Анан мына жакындатып бир көргөзөйүн эми, кабыл этпесеңиздер. Мына көрдүңүздөрбү? Үйлөр көп. Мына. Көбөйүп атат секин секин. Дагы эмне маалымат берейин? Суу, Баш Булакты билесиздер, бекеринен мындай Баш Булак деп айтат да, аталышыча. Булактын башталышы. Суу кеңири бул жерде. Болгону ошо казып эле чыгарып аласыздар. Бул жакта жашагандардын баары эле ошентип казып чыгарып алышкан. Мындай розетка сайып койсо эле, 24/7 булактын суусу кадимкидей шлангыдан 24/7 жакшы напордо чыгып турат экен. Көрүп эле жүрөбүз, сиздер деле көрүп, билип эле калдыңыздар уже Баш Булакты. Шаарга дагы ушул Баш Булактын суулары барат. ХБК дагы, аэропорт жактаргачы. Ошол суу, свет бар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, жер 1 700 000 сомго бааланды. Анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Түшүрөт. Балким, 30 миң түшүрөт, балким, 50 миң түшүрөт, балким, 100 миң түшүрөт. Ал жагын соодалашасыздар. Мына казыктан бул жака 20 метр, ичкериге 25 метр. Бул үй кошунаңыздар, туугандар. Мына ушул жер, а? Жакшы. 1 700 000, кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик кылайм. Лайктан басып коюңуздар колдоо иретинде. Анан тууган, урук, дос, жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер азыр, өзүңүздөр билесиздер, көп.